Алейкум, шептер! Сатыкка ушундай сырдак гана мыкты өзүбүздүн кыргыз ала тоо ую чыкты. Бешинчи туут дейт, бешинчи туут. 8 ай бооз, шептер, 8 ай. Бою 1,35 мынакей. Азыр 8 ай болсо дагы суткасына 5-6 литр сүт берип атат. Азырчы кыскарып атат сүтү. А так туугандан кийин 20-25 литрге гарантия. Мынакей, жоош, жакшы уй. Дагы бир эки үчтү туудуруп алсаңар, жаңылбайсыңар. Музоолору жакшы, мыкты, чоң чоң түшөт. Өзүңөргө сырдак гана кылып, аябай жоош. Мынакей, үрпүлөрү да жакшы, жумшак. Баасын болсо 180 000 деп атабыз. Дагы кеми бар, доставкаларын уюштуруп беребиз. Чала бергиле: 703 250 947. Өзүбүздүн кыргыз ала тоо уй да. Сырдак канагаты менен мыкты вариант силерге. Дагы бир эки үчтү туудуруп алсаңар, тукумдук кылып алсаңар. Адрес: Ысык Ата району, Сын Таш айылы. Чала бериңиздер, шептер. Дагы бир жолу ассалам алейкум, шептер! Ушундай жылкы издеп аткандарга жакшы вариант бар. Баасы дагы жөндөмдүү. Жакын болсо апрелдин ичи туйт буюрса. Саап ичем дегендерге, минем дегендерге жакшы вариант сырдак канага. Баасы да жөндөмдүү, 150 000 сом сурап атабыз. Дагы бир аз ылдый кылып беребиз, доставкасын уюштуруп беребиз, туугандар, шептер. Мынакей, мына ошо апрелдин ичи буюрса туйт. Мынакей, жакшы жылкы, действительно аябай жакшы жылкы. Мынакей, апрелдин ичи буюрса туйт. Саап ичем десеңер, минем десеңер деле минги. Жакшы жылкы действительно. Көрүңүздөр, шептер, 703 250 947 нөмүрүнө чала бересиңер. Адрес: Ысык Ата району, Сын Таш айылы. 0703 250 947 номерине чала бергиле. Баасын дагы бир жолу кайталап коеюн: 150 000 деп атабыз, кеми бар дагы. Чала бергиле, шептер.